Сиздерге мына азыр боюн бир көрсөтүп коелу, жерден коюп тартып жатамын. Көпчүлүк эле айтып жатат, эгер түбүнөн тартасың деп. Негизи мына холка деген ушул болот да. Жерден тартылат да өзү. Ошол жерден болот. Жалдын бүтүшү деген жерден көрүп жатасыздар, 1.75 таза чыгып жатат. Жакшы. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир KG каналынын катталуучулары. 4 май 2022 жыл, Жалал-Абад областы, Базар Коргон Жоон айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган Нурбек мырзанын дагы жакшы аттары келип калыптыр. Но ушул аттардан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк бассаңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул атыбыздан алгач маалыматын берип биздин көрүүчүлөргө айтып кетели. Алгач эле жашынан сурайлычы. Жашы жаңасы эка. 4 жашар, э? Ооба. Жашы жаңасы. Тишин көргөзүп коеюнбу? Тишин көрсөтүп коелучу ушуну. Мына көрүнүшүнө караганда чоң аттардан көрүнөт. Балким биздин көрүүчүлөргө кызык болот. Эки алдын сайган. Үстүндө жок экен мына. Эч нерсе экен, э? Ооба, мына. Эми алмаштырган. Жакшы. Кана эми минип туруп бир-эки ары бери бастырып, анан дагы сиздерге маалыматын айтайлы. Негизи порода кандай болду экен бул? Породасын мен да точносын билбейм ака. Менин оюмча ушу өзүбүздүн кыргыз жылкы менен кошо аралашкан. Мындай Россия жок э, кан жок болуш керек, билбейм ака. Точносын билбейм деп мынандайды айта албайм ака. Может бардык, может жок. Жүрүштөрү кандай экен, мына бастыктары, чуркагандары дегендей? Өзүм үйрөтүп тарбияладым баардыгын. Зор ака. Бар жогу зор. Ден соолуктары, ичип жегендери жакшыбы? Эми тойго түшпөйүн ака. Ооба. Демек, завод экен да бул, э? Эме ичкенде аласа, футболдору бар жогу таза ака. Таза, э? Такага туруштарын көргөзүп коеюнбу? Бир көрсөтүп койсоң, түшүп. Тургандары эми өтө жакшы болор эле. Жакшы, өтө сонун. Жооштугу да жакшы. Мындай эми бул улакка тарбия боло атабы экен? Жок. Улакка тарбия боло атабы? Улакка кудай кааласа алгарадан тарбия кылат экен. Бул өзүм үйрөттүм. Келерки кышка тарбияласа болот, э, улакка? Ошол быйылкы кышка да. Эми чуркагандан бир көрүп койсоңуздар болот. Чуркаганда сөз жок. Жеңил жүрүп атып көрүп атасыздар. Мындай чоң жоон болгону менен жүргөндөрү жеңил экен аябай, э? Ата ака. Повороттарам зор. Ордунан кыймылдары, повороттору өтө сонун экен. Чуркаштары, токтогондору. Эми бул атты улакка тарбиялап, үйүргө коюп, ушундай урук алса дагы өтө чоң кулундарды бергидей көрүп турасыздар. Эми ушундай бир токтоп турайлы, бир кабактарынан жакын көрсөтүп коелучу. Көк баштарынан бир көрөлү жакшылап. Көкүрөк деген кенен экен бул. Көкүрөктөр аны берген да кудайым, ака. Казыктары баары эле таза көрүнөт. Казыктары таптаза, ака. Эч кандай мындай тебеленген жерлери жок экен азырынча эми. Алла. Булакка чуркаган эмес экен, демек, баары таза. Андыктан сиздерге жаккан болсо, ушул атты жантыкынан келип көрүп, өзүңүздөр минип көрүңүздөр. Эми сиздерге кыскача маалыматын берип, көрсөтүп жатабыз. Негизи башы чоң, мындай кабагы өзгөчө көрүнүп турат. Демек, бул аттан чыккыдай алдыда тарбия гана калган экен. Эми тарбиялаган болсо, өтө Тарбиясынан жакшы ат болгудай. Колдорунанчы. Урматтуу көрүүчүлөр, атты көрдүңүздөр. Сиздерге кыскача маалыматын бердик. Эми бул аттын кайманаты бар деп калдык. Кайманаты кандай болуп калат? Кайманатын, ака, өзүм атты карап, атка карап, бабы неме кылып койдум, кайманат коюп койдум. Тайсон деп, ака. Тайсон деп, э? Ооба. Демек, Тайсон деп кайманат коюлган. Эми Тайсондун баасы канча болуп атат? Тайсондун баасын 12 000 доллар койдум, ака. Долларга 12 000. 12 000. Сүйлөшүүлөр болобу? Болот. Жакшы кардар келсе. Жакшы тарбиялаган адам болсо, лидер болот, ака. Келечекте Өтө болот, э? көз баасы. Ат менен мындай жараша чабып көрсөң, учуп берет, ака. Лидер боло турган Тайсон кайманаты менен айтып кетти. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 12 000 долларга коюлуп жатат. Андыктан сиздерге жаккан болсо, экрандагы номерлерге чалып байланышып келиңиздер, өзүңүздөр минип чаап көрсөңүздөр болот. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир Кейч каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.